Ошто Азаттык радиосунун оператору Айбек Кулчумановго кол салуу фактысы боюнча кылмыш иши козголду. Бул туурасында шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Азаттык радиосунун кызматкерлерин жана Ош шаарынын Супаналиев көчөсүнүн жашоочуларынын катышуусунда болгон окуя кылмыштарды жана жоруктарды каттоонун бирдиктүү реестрине катталып иликтөө иштери уланууда. Бүгүнкү күндө мурда катталган 3 арыздын алгагында иликтөө иштери жүрүп жатат. Азаттык радиосунун оператору өз арызында белгиленген видео аппаратураларды тартып алган жарандар аныкталып, алар тергөө кызматына өз көрсөтмөлөрүн берип жатышат. Алынган видео аппаратура ал жарандар тарабынан акты негизинде тергөө кызматына өткөрүлүп берилди. Тергөө иштеринин алкагында алынган далил буюмдар буюм ээлеринин катышуусу менен кароо жүргүзүлөт жана тартылып алган видео фото тасмалар болгон болсо атайын экспертиза дайындалат деп айтылат маалыматта. Айбек Кулчумановго анын жаратынын оор жеңилин аныктоо үчүн экспертиза дайындалды. Ушундай эле экспертиза Супаналиев көчөсүнүн жашоочусу башына дрон түшкөн жаранга карата да дайындалып, аталган көчөнүн жашоочуларынын күбө катары суроо улантылууда. Эскерте кетсек, 28 сентябрда Ошто Азаттыктын оператору Айбек Кулчуманов Райым Миллион катары таанылган Райымбек Матраимовдун үйүнүн жанынан видео тартып жаткан. Бул убакта үйдүн аймагынан бир канча киши чуркап чыгып, журналисттин колун толгоп, дрондун пультун, телефонун жана камерасын тартып алышкан.